Негизги саясий окуялардын алдында көптөгөн маалымат булактары башкаруунун белгилүү бир формасына макул жана каршы деген сурамжылоолорду жүргүзүшүүдө. Саясат КЖ интернет порталы 18 жаштан жогору 1322 респондент менен маектешип, төмөндөгүчө жооптор алынган. Кыргыз Республикасынын кайсы башкаруу формасын колдойсуз? Президенттик Республика 67.3%, парламенттик Республика 18.9%, баарына каршы 2.4%, шайлоого барбайм 1.5%. Эгемендүүлүк жылдарында өлкөбүз президенттик жана парламенттик республика болуп келген. Эксперттердин пикиринде системанын кайсы бир түрү өлкөгө өнүгүү процессин алып келсе, мамлекетке ошол түзүм ылайыктуу болот. Президенттик өлкө болгондо жаман болчу, биз башыбыздан өткөн деп айтуу бул туура эмес, ал мезгил да башкача болчу, көз карашта позиция адамдардыкы башкача болчу. Парламенттик өлкө абдан жакшы негизи өзү, бирок ал бизде өз жемишин бере алган жок. Парламенттик өлкө деген эмне? Бул күчтүү, туруктуу партия болуш керек. Бул парламенттин көркү болот да ошолор. Сурамжылоонун жүрүшүндө респонденттердин 80.5% сөзсүз түрдө президенттик шайлоого жана референдумга катышары белгилүү болду. Басымдуу бөлүгү бул алардын милдети деп эсептешет. Жарандардын 4.6% добуш берүүгө барбайбыз деп жооп беришкен. Эл өзүн өзүн чечиш керек. Же парламент, же президент. Никто никого не заставляет. Это правильный выбор, да. Бул жерде эл тандаш керек. Элге жакшы болуш керек. Кыргызстан үчүн башкаруу формасын тандоо жөнүндө чечимди эл өзү 2021 жылдын 10 январында өтчү референдумда кабыл алат. Добуш берүү бюллетенине бардык варианттарга каршы деген графа дагы киргизилген. Ошентип референдум жарандар өз пикирин билдире турган аянтчага айланат. Анара Мамбеткадырова жана Дилабу Бакир уулу, ЛТР Бишкек.